Бишкекте Кыргыз элинин сыймыктуу уулу Турар басмасынын негиздөөчүсү Тилек Мураталиев эскерилди. Иш-чарага Кыргызстандын акын жазуучулары баштаган чыгармачыл интеллигенциянын өкүлдөрү, маданият, маалымат жана туризм министри жана анын жакындары катышты. Кыргыз китебин чыгаруунун флагманы болгон Тилек Мураталиевдин жаркын элесине арналып жаңы китеп да чыгарылган. Эмгекте анын мекенчилдиги, адамгерчилиги тууралуу замандаштарынын эскерүүлөрү жазылган. Талантты баалаган кайрымдуу, кеңпейил, мыкты, кесипкөй инсан эмгек өлбөстүктүн символу экендигин далилдеп кетти. Элине пайдасын тийгизген ушундай намыстуу, айкөл инсандар көп болсо дейт калемгерлер. Тикем көптөгөн жаш акындарды, улуу биздин классиктердин чыгармаларын, жазуучулардын чыгармаларын ошол Турар басмасы аркылуу чыгарып, аларды колдоп келаткан жалгыз ушул инсан болчу да. Ошондуктан бүгүн анын ошо эскерүү кечеси, анын ошол кыргыз адабиятына сиңирген эмгегинин эскерүү кечеси, анын кыргыз адабиятына кошкон салымынын эскерүү кечеси деп айтар элем. 15-20 жылдын ичинде кыргыз басмасынын өзүнүн ордуна койду да, биринчи басма деп аталсак болот. Анын сапаты дагы өтө жогору китептерди чыгарып атты. Мына канчадаган китеп көргөзмөлөрүндө, эл аралык көргөзмөлөрдүн бардыгында байгелүү орундарды алып атты, гран-прилерди алып атты. Өзгөчө биздин Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институту менен тыгыз байланышта болду. Көп жазуучуларды колдогондо анын өзү өтө жөнөкөй, адамгерчиликтүү, жаратылышты сүйгөн, тамашакөй, ушу Кыргызстандагы эң жогорку сапаттуу китептерди басып чыгарган басманын ээси болчу. Биз аспирантурада чогуу окуп, күн сайын күн алыс мындай чогулуп сүйлөшүп турчубуз. Жүрөгү таза, көкүрөгү таза, анын өтө мекенчил, мамлекетчил инсан болчу. Адамдар эки түрдүү болуп тарыпталат да, же эмгеги менен, же адамгерчилиги менен. Бул кишиде экөө тең бар болчу. Канча колу жок, колунда жок акын жазуучуларыбыз ушул кишинин жардамы менен, айкөлдүгү менен китептерди чыгарып алаткан да. Ошондой бир берешен жагы бар эле. Экинчиден, Ала тоо журналын билесиздер да, Союздун учурунда дүңгүрөп турган. Анан кийин трансформация болду, Советтер Союзу урады, чыкпай калганда ушул кишинин жеке демилгеси спонсорлугу менен кайра жанданып, канча акын жазуучулардын элге чыгуусуна бир жүзүн ачып алынган мүмкүнчүлүк болгон бир платформа болуп калды да. Анан бул кишинин өзгөчөлүгү кругозор абдан кенен болчу, эл көрөт эле.